Элдерге да мындай кайрылып кетет элем: бул паникага алдырбаш керек, баары азыркы маалда ордуна келип атат, стабилдешип калдык, басымдуулук эң негизги ордуна келди. Азыркы мына жакынкы сааттарда десек болот, ошо Энергетика министрлиги тарабынан ыкчам азыркы иштер жүргүзүлүп, от казандар кайра ишке берилсе, эң негизгиси от казандар ордунда. Негизги биздин генераторлор ордунда, алар бузулган жок, алар иштөө мүмкүнчүлүгү толук бар. Буга чейин, мисалы, резервде бир үч төрт бизде от казан туруп атса, бүгүнкү күндө от казандарыбыз ишке киргенге даярдалып жатат кайрадан. Буга чейин от казандарды от алдыруу мүмкүнчүлүк болбой аткан, ошол жана өрт өчүрүү убагында жана системадан суу чыгып, ошол от казандар жакта суунун деңгээли ошо полдун өйдө жанында 30-50 сантиметрге толуп калган. Ошонун баары суу чыгарылып, суулар мындай жабылып, ошонун негизинде азыр болсо от казандар азыр кайра от алдырууга жана жагууга даярдалып жатат.